Ассалому алейкум, Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, аталар, агалар, кандайсыздар, сак саламатсыздарбы? Мына романовский койлор келиптир. Оштогу 30 адырда Осмон айылында экен. Баягы сиздер билген даректе бул. Кече түнү 100гө чукул түшүптүр, 15тей сатылып, 80ден бир аз ашыгыраак калыптыр. Булардын бүт баары сатылат экен. Мына козуларды көрүп атасыздарбы? Бир эле койдун үч козусу бар экен, караңыздар. Бул 80ден ашык койдун 20 чактысы төлдү бериптир, калганы болсо бооз экен. Алды жакынкы күндөрү бооз. Мисалы, мына сиздер көрүп турган токтулар, аркы тарапта дагы бир аз жакынкы бооз койлор жүрөт. Келсеңиздер, көрөсүздөр албеттечи. Ден соолуктары баягы биздин тилде айтканда зыңк экен, андан кам санабайсыздар. Келип романовский кой издеген болсоңуздар, мына ушул даректен табасыздар, аласыздар. Жаштары болсо эки тиш, төрт тиш, анан бир аз алты тиштери бар экен. Калганы болсо сүйлөшөсүздөр дегендейчи. Мына токтуну көрүп атасыздарбы? Токтуну желинин карасаңыздар, желининчи бир сиздердин үйүңүздөргө барса, бир жумага жетпей төлөп берет ушулчу. Экини берет, бирди берет, өлдү дегенде. Алды болсо бешке чейин берет, билесиздер. Ден соолуктары бүт баары жайында экен. Жана айткандайчы, арасынан аралатып аралатып жүндөрү дагы алыныптыр. Калганын болсо сиздер аласыздар, өзүңүздөр тазалайсыздар дегендейчи. Көккө чыгарып койсоңуздарчы, көккөчү жемди бербесеңиздер деле мына мындай болуп, жем жегендей болуп өзү семирип калат. Мына ушундай койду көбөйтөм десеңиздер, койду көбөйтөм дегендер же чалып сүйлөшөсүздөр, номерди камтыйбыз экранга. А баалары болсо, булардын баалары төл бергендери 20 000 сомдон, ал эми бооздору болсо 18 000 сомдон. Арасында бир кочкор бар экен, тетиги сиздер көрүп турганчы, 25 000 кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, бааларын уктуңуздар. Сиздерге айттык. Жакыныраак келсем, бир аз качып атат. Мындай келейинчи. Мындай үч козусу менен алсаңыздар, 20 000ден кеми бар жана башка дегендейчи. Тетигилерин караңыздар, жүндөрү алынып, боз экен, желиндери уже салынып калыптыр. Мына ушундай экранга номерди камтыдык, көрүп атасыздарбы? Чалып сүйлөшүңүздөр. 30 адырга, Осмон айылына жөнөйсүздөр. Келип ушул жерден аласыздар, соодалашасыздар. Ээси бизге бүт маалыматты берди, сиздерге бүт баарын айттык. Албетте, соодаңыздарды берсин. Мынакей, мына бул бооз, мына бул бооз, бүт баары бооз экен почти. Арасында бир эки үчөө төл бериптир, калганын көрөсүздөр.